Министр наркоманитнен төрағасы Ақылбек Чапаров Тоген тармағындағы дүниелік долбоорлордун жетекчиси унаалар үчүн призмалык литий-иондук аккумуляторларды чыгарууга адистешкен Prime Planet Energy Solutions компаниясынын кеңешчиси Япония мамлекетинин Накаба Чимура башында турган делегация менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар эки тараптуу кызматташуунун өзгөчө Тоген тармагындагы маселелерди талкуулашты. Мындан улам Ақылбек Чапаров Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин базасында Тоген тармагын изилдөө боюнча кыргыз-япон факультетин ачууга кызыктары экенин билдирди. Өз кезегинде Накаба Чимура Тоген тармагындагы долбоорлорду ишке ашыруу боюнча тажрыйбасы менен бөлүшүп, бул багытта Кыргызстандын чоң потенциалын белгиледи.